Атпайбы. Той, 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 мына бүгүн той, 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 мына бүгүн той, той. Казан, казан эт кайнар, казак досум, май чайнар. Казан, казан эт кайнар, казак досум, май чайнар. Казак кызга үйленбесең, капа болом деп чыгар. Казак кызга үйленбесең, капа болом деп чыгар. Түзүк, түзүк деп күлсөм, түркмөн досум деп жүрсөм. Түзүк, түзүк деп күлсөм, түркмөн досум деп жүрсөм. Түркмөн кызга мен үйлөнүп, түгөй болом деп жүрсөм. Түркмөн кызга мен үйлөнүп, түгөй болом деп жүрсөм. Той, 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 мына бүгүн той, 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 мына бүгүн той, той. Келин келди ак жоолук салынып, өзүнчө эле ничошка, макияж жасанып. Той деген сонун, бардыгы ништяк. Эртеден кечке жыргашат эки жак. Келин келгенский, чайдан куйганский, кайнене, кайната жыргаганский. Келин келгенский, үйдө отурганский, күйөөсүн аябай семиртип бакканский. Алыстан кычырап келет кудалар тарап, бири бирин алар сынап карап. Эй, келин, келин, бизге чайдан бериң, күйөөңө муну алып бер деп эркелегиң. Эртең менен турасың, корону шыпырасың, нанга камыр жуурасың, майлуу курдак куурасың. Жаттап алгын, келин үчүн эң негизги мыкты келин бол, только вперед, не тормози. Келин келгенский, чайдан куйганский, кайнене, кайната жыргаганский. Келин келгенский, үйдө отурганский, күйөөсүн аябай семиртип бакканский. Келин келгенский, чайдан куйганский, кайнене, кайната жыргаганский. Келин келгенский, үйдө отурганский, күйөөсүн аябай семиртип бакканский. Келбейсиңерби, келбейсиңерби? Анан мен кайсы тамакты жакшы көрөм? Мантыны. Дагы кайсы салатты жакшы көрөм? Любой эле салат жейм. Туулган күнү канча? 10-апрель. Кайсы түстү жакшы көрөт? Кайсы түс? Кайсы түстү? Мен жакшы көргөн түстөрдү кара, светлый түстөрдүн баарын. Бактылуу болом деп эме кыласың, сөз бересиң? Албетте, ошон үчүн үйлөнүп атпайм. Анда эшик ачык кал. Кайнене, кайната жыргаганский. Келин келгенский, үйдө отурганский, күйөөсүн аябай семиртип бакканский. Сөз ташыбай, кеп ташыбай, төш ташыган келин бол. Таң атпай туруп чай берген ыймандуу сен келин бол. Үйдө тартишке көбөйсүн, көшөгөңөр көгөрсүн. Кайненеңди какпа, эшикти катуу жаппа, артыңарды. Элибизге мейман келсе, жайылат ак дасторкон. Дүйүм тамак, шербет, мейиз дасторконго жык толгон. Кыргыз пейли тоодой бийик, көлдөй таза, туптунук. Колдо барын төгүп салып, аябагын достордон. Дасторконду кенен жайгын, күлкү болсун. Ушу эки жаш бактылуу болсун, эки жакты бирдей көргөн, эки атаны тең көргөн. Эми эмне дейм, ошо кыз кызыбыздай болсун, өзүбүздүн бир боорубуз болсун. Эң кичине иним ушул ар дайым ушу жолу шыдыр, жолдошу кыдыр болсун. Баардыгыңарга ден соолук каалаймын. Ушу могу агасына, жеңелерине иштерине ийгилик, ден соолук каалайм. Бар болгула, бай болгула. Эми башка бул эки жашка эмне каалайм? Бакыт каалаймын, ынтымак, үй бүлө ошо. Башка эмне? Главный ден соолук, ден соолук болсо, башкасы бактылуу болгула. Жолуңар ачык болсун, Жолуңар ак ачык жолтой үй болсун. бүлөлөрдөн болгула ошо. Ошо эми жакшылык болсун. Эки жаш бактылуу болсун. Атадай камкор болуп жүргүн деп тапшырдым сени кудама, кызым. Ай жылда өтөр, улана, кызым. Турмуш бул татаал убара, кызым. Атадай камкор болуп жүргүн деп тапшырдым сени кудама, кызым. Эде эки жаш бактылуу болсун. Алла таалам колдогон жаштар дамы болсун. Эмне тилек кылса, тилектерин берсин. Ушу бактылуу болгула дайым. Келиңер болсун, э. Курсуктай, э, ак жолтой сыйлаган эми, эки жакты сыйлаган эмеден болуп. Күйөө бала эмес, бала болгон, э. Күйөө бала эмес, бала болсун. Сиз дагы жактын. Келин болгон, куштай болгон, бактылуу болгон, айдына. Ошо эшикке чейин чыккандан бери. Ошол жака чейин алып кой. Ак жол. Кубанычтар дайра болуп агылып, келин келет ак шөкүлө жамынып. Куттукташып жубайлардын үлбөтүн, той башталды, той башталды. Алакандар, алакандар чабылып, бийлейли, бийлейли, жаш селки турба, бийлейли, бийлейли, кошто жигит ырда. Бактылуу болгула, ишке ашып оюңар, кут болсун, кут болсун үйлөнүү тоюңар. Бактылуу болгула, ишке ашып оюңар, кут болсун, кут болсун үйлөнүү тоюңар. Ак тилектер ак ниеттен айтылып, апалардын чачыласы чачылып, кан эмесе ак жол тилеп эки жашка каалайлы, каалайлы узун өмүр, узун өмүр, чексиз бакыт. Бийлейли, бийлейли, жаш селки турба, бийлейли, бийлейли, кошто жигит ырда. Бактылуу болгула, ишке ашып оюңар, кут болсун, кут болсун үйлөнүү тоюңар. Бактылуу болгула, ишке ашып оюңар, кут болсун, кут болсун үйлөнүү тоюңар. Ушу сиңдим менен күйөө балам бактылуу болсун, ар дайым ушу жакшылыктардын үстүндө жүрө берсин, эки жашты ушу тең караган жаштардан болсун, элдин алды болбосун, элдин аркасы болбосун, ошо ортосу болуп эле жүрө берсин эл катары. Мен ушу каалоорум эки жашка эки дүйнө бактылуулукту каалайм. Мен дагы биринчиден ден соолук, ден соолук болсо, бакыт, ийгилик баардыгы болот демекчи. Эң биринчи ден соолук, бакыт таалай. Бүгүнкү силердин күнүңөр менен куттуктайм, особенный силердин күнүңөр бүгүн. Ошол эл каалаган каалоо тилектердин баардыгына кошулам. Ошо жеңем айтмакчы, элдин алды болсоңор, көз тиет, арты болсоңор, сөз тиет. Ошон үчүн ортосу болуп жүрө бергиле. Дагы бир эки сөздөр бар: бактылуу болгула баш кошкон эки жаш, таалайлуу болгула табышкан эки жаш. Ошо эми мен сиңдисине сөз берип коеюн. Айтып кой. Айдана эжем, Азиретчизден бактылуу болуңуздар. Бактылуу болгула, баш кошкон эки жаш, таалайлуу болгула, табышкан эки жаш. Таптыңыз эже, татынакай таалайыңызга бир бактылуу жолуктуу жашоодо бакыт каалайм жана дагы аппак кардай сүйүү каалайм. Болгон эжем жана жездем, силерге каалоорум узун өмүр, чексиз бакыт. Эч качан бул дүйнөдө жамандык көрбөгүлө, эки дүйнө бактылуу болуңуздар, бактылуу болуңуздар. Азырет досум, бактылуу бол. Бүгүн необычный күн болуп атыптыр. Эми главное, ушу экөөңөргө бакыт таалай каалайм. Аяшка экөөңөр кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Главное, ушу бири бириңер табышып кетсеңер, ошондон дальше эми жакшы жакшы үй бүлөдөн болуп кеткиле. Эки жакты бирдей караган, эки жакты бирдей сыйлап жүргөн эки бактылуу тайдан болгула, ошо. Эмне дептир, бактылуу болгула. Биринчиден, ата энеңерди сыйлаган кыздардан, балдардан болгула. Силер ата энеңер болбосо, каяктан болот энеңер, туурабы? Ошо кармашкан колуңар үзүлбөсүн, досум. Ар дайым өмүрүңөр узун болсун. Ушинтип эле бири бириңерди көтөрүп жүрө бергиле. Баарыңарга ден соолук каалайм, узун өмүр. Силер да ушундай тойдун тойлорунда жүрө берели, кудай буюрса. Досум, ден соолугуң чың болсун, бактылуу болуп, өмүрүңөр узун болсун. Досубуз Айдана, аяшыбыз Азирет, бактылуу болгула. Өмүрүңөр узун, өрүшүңөр жайык. Бул дүйнөдө кандай гана жакшылык болсо, ошонун баарын каалайбыз силерге. Күйөө балам Азирет, сиңдим Айдана, биринчиден, силерге жашоодогу баардык жакшылык, ийгилик, дайыма жакшылыктар менен ийгиликтер силерди коштоп жүрсүн. Бири бириңерди түшүнүп, бактылуу, өмүрлүү, таалайлуу болуп, алдыңарды бала басып, аркаңарды мал басып, өзүңөрдөн өзүңөр көбөйүшүп жүрөлү деп койбу. Тамаша. Ата энеңерди, бала тарапты, Айдана, сен биз тарапты бири бириңерди сыйлап, баардыгыбыздын сыйыбызга татыган жаштардан болгула. Турмушта өйдө ылдый нерсе болот, Азирет укам. Сиңдим бул менин жаным, бул менин козум, бул жанымды берем мен бул сиңдиме. Сиңдим бизди вообще уят кылбайт. Бул мындай көз жашын такыр төкпөйт. Капа болсом, маанайын көтөрүп, акасы, укасы, атасы болгуну. Баардыгыңарга, баардыгыбызга ден соолук, бактылуу болгула дагы бир жолу. Тилегиңерге жеткиле. Досум Айдана, аяшым Азирет, бактылуу болгула. Силерге чын ден соолук, узун өмүр жана дагы дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайбыз. Майда чапычкалар көбөйө берсин. Азыр үлпөт тоюңарда ушинтип жакшы күндө жолугуп турабыз жана дагы жээнтек тойдо да, башка тойлордо жолугуп жүрө берели. Азирет досум, мына тилеген тилегиңе жетип келдиң. Буюрса, аман болгула, ден соолукта болгула. Дагы эмне деп кетмекчимин, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, ар дайым жакшылыктын үстүндө жүрө бергиле, күлүп жайнап, жүзүңөрдөн күлкү кетпесин. Дагы эмне дейм, болгон мендеги, өзүмдөгү жакшылыктарды кааламакчымын. Ошо досум Азирет, аяшкам Айдана, силерге кааларым биринчиден, чын ден соолук, экинчиден, бактылуу болгула, келечегиңер кең болсун, эч нерседен кем болбогула. Жашоодо өйдө ылдый болот, жашоону туура түшүнүп, баарын көтөрө билип, эки жакты бирдей сыйлаган, жакшы, мындай башкаларга үлгү боло турган жакшы үй бүлөлөрдөн болгула. Анан мындай жакшылыктардын көбүнө чогуу бололу. Рахмат. Досум Айдана, аяшыбыз Азирет, биринчиден, бактылуу болгула демекчибиз. Төмөндө айтып кеткен баардык сөздөргө кошулам. Көөдөнүңөрдө ыйман болсун, жүрөгүңөрдө сүйүү болсун, ар дайым бактылуу болгула. Керектүү маалда бирөөң колуңду, бирөөң оозуңду тыя билгиле. Өзүмө каалаган жакшылыктардын баарын силерге каалайм. Жанагы жакшы күндөрдө бирге бололу, бүгүнкү жүзүңөрдөгү күлкүңөр ар дайым болуп турсун. Кийинки жылы балдарыңардын тоюнда бололу. Эң главный, бактылуу болгула. Ай жары, ой, кандай эле башы? Туура, туура эле кетип атасың. Туура эле кетип атам. Ооба. Аба салкын түн ортосу, ай жарык. Ай жарык, ай жарык. Кошуп коюңдар. Көпкө жүрдүк баалабай айланып. Айланып, айланып. Бир убакта мындай сунуш киргиздиң, киргиздиң, ай, киргиздиң. Болдучу эми түн ортосу, кайталык, кайталык, ай, кайталык. Кучактадым мен сен жакка, ыктадым, ыктадым, ай, ыктадым. Кучагыма сен дагы да чыкпадың. Ырды койсуңар. Анайын, анайын. Аттадың бир ак үйдүн босогосун. Болорун кеттиң айда, кеттиң айда. Күттүрбөстөн тезирээк келчи кайра. Мен өбөйүн бетиңден кайра, кайра. Кайда жүрсөң, бактылуу болоруңду мен кааладым, мен кааладым. Жана биякта кааладым. Бербеген жанымды кыйнаган жаным сепсин. Сезбедиң сагынганы сенин жаның. Саргайтыпкан жүрөктү ажалладың. Сүйүүдөн күйүп бүттү гүлдүн жаным. Жытпадым мен жыттанган, жытпадым мен жыттанган сүйүү балым. Катуураак. Болсо жанымда сүйүктүүмүн. Ишенип, ишенип, ишенип мен өзүңдү сүйүктүүмүн. Алым болсо. Баш кошкон эки жаш талайлуу болгула, табышкан эки жаш. Сен билбесем дагы, мен ошентип азаматка эми сен ырдап бербесең, жаман уят болосуң. Каалайлы, каалайлы узун өмүр, узун өмүр, чексиз бакыт. Hey! Бийлейли, бийлейли, баш көзгө бурма, бийлейли, бийлейли, кошто жигиттер ырдап, бактылуу болгула, ишке ашып коюңар болсун, кут болсун оюңар. Бактылуу болгула, ишке ашып оюңар кут болсун, кут болсун үйлөнүп тоюңар. Жүзүң мөлтеткен апаңдан башка өппөгөн, ала жасайган чырпыктай. Анда сен 15, анда сен 15, анда сен 15 жашта элең. Улам биз алгач ашабыз, улгайып бара жатабыз. Ал мончок сүйкүм балдарга азыр биз ата, азыр биз ата, азыр биз ата апабыз. Бул деген армейский да, мындай кыздарга арналган. Кулак салгын гитар үнүнө, ырдап берем бир кыз жөнүндө. Сүйүп, сүйүп, сүйө албаган, сүйгөнүнө жете албаган бул ырдагы бир кыз жөнүндө. Сүйүп, сүйүп, сүйө албаган, сүйгөнүнө жете албаган бул ырдагы бир кыз жөнүндө. Куплетин айтып берейинби. Армияга узап жатканда эл чогулуп үйдүн алдына, сүйгөн кызым алда келип, ак батасын алда берип, узап кеттим алыс сапарга. Сүйгөн кызым алда келип, ак батасын алда берип, узап кеттим алыс сапарга. Айдын толгон, мен жүрөмүн рота ичинде. Команда, блин. Мен сага келемин айлуу кечте, ортодо сүйүү барго дейм бизде. Отуруп экөөбүз көпкө чейин кетчү элең мен кайра түн ичинде, кетчү элең мен кайра түн ичинде. Сүйөм деп мен сага айта албайм, сүйөрүмдү бир өзүңдөн байкай албайм. Алтыным, жаныңдан чыккым келбей, келген соң кайра кайта албайм, келген соң кайра мен кайта албайм. Ах, жаным, сен мени ойлойсуңбу? Ойлосоң, сүйөмүн деп койбойсуңбу? Эгерде дос балдар сөз кылышса, ал менин сүйгөнүм деп коргойсуңбу? Ал менин сүйгөнүм деп коргойсуңбу? Сүйөм деп мен сага айта албайм, сүйөрүмдү бир өзүңдөн байкай албайм. Алтыным, жаныңдан чыккым келбей, келген соң кайра кайта албайм, келген соң кайра мен кайта албайм. Ар кечте сагынам адатымча, өзүңдөн сүрдөнөм неге мынча? Кыйнабай, жалбырып аяп койчу, бул кечте сүйүүмдү айтам сага, бул кечте сүйүүмдү айтам сага. Сүйөм деп мен сага айта албайм, сүйөрүмдү бир өзүңдөн байкай албайм. Алтыным, жаныңдан чыккым келбей, келген соң кайра кайта албайм, келген соң кайра мен кайта албайм. Сүйөм деп мен сага айта албайм, сүйөрүмдү бир өзүңдөн байкай албайм. Алтыным, жаныңдан чыккым келбей, келген соң кайра кайта албайм, келген соң кайра мен кайта албайм, келген соң кайра кайта албайм, келген соң кайра мен кайта албайм. Чарчап келсем, кубатым сен, жылмайып тосконум ай күнгө тең. Очокту жандырган мээнеттериң, мелтиреп чалкыган көлдөй терең. Очокту жандырган мээнеттериң, мелтиреп чалкыган көлдөй терең. Кандай сезим сүйүү деген, балдай сезим сүйүү терең. Жароо керим, өзүң барда жашоом шаңдуу, бакыт белең. Жароо керим, өзүң барда жашоом шаңдуу, бакыт белең. Жүрөгүм сүйүп алганымсың, жүдөсөм үмүт байларымсың. Аруу бак, шүгүр жаратканга, Арманды жолотпос майрамымсың. Аруу шүгүр жаратканга, арманды жолотпос майрамымсың. Кандай сезим сүйүү деген, балдай сезим сүйүү терең. Жароо келин, өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт менен. Жароо келин, өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт менен. Сени менен жашоо таттуу, кечирген күндөрүм салтанаттуу. Кайгырсам, капамды жууп турчу, камкордугуң таза суу сыяктуу. Кайгырсам, капамды жууп турчу, камкордугуң таза суу сыяктуу. Кандай сезим сүйүү деген, балдай сезим сүйүү терең. Жароо келин, өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт белең. Жароо келин, өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт белең. Кандай сезим сүйүү деген, балдай сезим сүйүү терең. Жароо келин, өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт белең. Жароо келин, өзүң барда жашоом шаңдуу бакыт белең. Жаратканга ыраазымын, жаным, сен үчүн. Бир кадамда алыстабай, жанымда жүрчү. Жалгыз өзүң менен мага дүйнө кенен. Бир өзүң деп, жаным, мен жашап келем өмүр бою ажырабай колубуз. Бирге болсун жолубуз биздин. Жалгызым, сени сүйөм. Ар дайым күтүп сени жүрөм. Байкалбай жашоомдон орун алдың, кайтарбайм жүрөгүмдү. Мен сени жактырып калдым ошол күндөр, ошол 4 жыл. Сүйүүм өчкөн жок, арнагам сага канча ыр. Сен жок болсоң, мен болор белем? Алыска кетсең, артыңдан келем. Сен билсең, бакытымдын гүлү сен. Кабыл ал жүрөгүмдү, сага берсем. Көргүм келбейт өзүңдөн башкасын жанымда. Өзүңдү гана сүйөм, керексиң, жаным, мага. Менин чолпон жылдызым, көп кыздардын арасынан мен үчүн күн нурунан жарык жанасың. Эмне болсо да баарын таштап сага барамын. Сен деп гана жашаймын, менин ардагым. Сени мага Кудайым берген белеги деп ишенем. Ишенсең, ырларды сен үчүн жаратып келем. Жалгызым, сени сүйөм. Ар дайым күтүп сени. Гана сени сүйөм, сенден башкасынын мага жок кереги. Себеби жалгызым оюмда өзүңсүң, мага берилген белегим, өмүр бою издеп келген эрмегим. Ааламда жок сулуулук өзүңө берилген, нурдуу жүзүң, көздөрүң мончоктой терилген. Көңүлүм түшөт, эгер көрүнбөй калса сенин караның. Алтыным менин, жалгызым, жаныңа барамын. Назик эркем, менин берекем, сагындырбай мени, берекем. Сен жанымда болсоң, кышта жылуу, жайда салкын. Элибизге мейман келсе, жайылат ак дасторкон, дүйүм тамак, шербет, мейиз дасторконго жык толгон. Кыргыз пейли тоодой бийик, көлдөй таза, туптунук. Колдо барын төгүп салып, аябагын достордон. Дасторконду кенен жайгын, күлкү болсун, ыр болсун. Бабалардан калган мурас келе жатат бул жосун. Ала Тоо койнун ээлеген улуу кыргыз калкыбыз. Эли журтка той берүү илгертен калган салтыбыз. Турмуш курган эки жаш бактылуу болуп кетсин деп, алакан жайып ак бата берилчи баарыбыз. Сүйүнчү, туугандар, сүйүнчү, той башталды. Күтүп ал кол кармашкан бул жаштарды. Орундуктан жеңил туруп кол чапкыла. Той башталды, туугандар, той башталды. Унуткулуу улуу эл улап келген салты бар, улууларды урматтап учурашкан наркы бар. Саламдашып алалы самап келген жалпыңар. Бүгүн бизде нике той, кол чабуу деген шарты бар. Бир кол чабыңыздар, келиңиздер. Ассаламу алейкум, калай, кыргыз калкым, амансыздарбы? Дал ушундай ассаламу алейкум, дагы бир жолу кош келиңиздер. Аталар, апалар, эжелер, агалар, инилер, карындаштар, жерге жээк туугандар, алыс жакындан келген коноктор, кутмандуу кушубак кечиңиздер менен. Күлүштүн шолтосу менен күрмөк суу ичип, дагы бир жакшы кечти. Ак дасторкон четинде жакшылык сиздер менен биздер мына бүгүн Москва шаарындагы Золотой сезон ак өлкөбүздө бүгүн салтанаттуу эки жашыбыздын махабат майрамы. 18 ааламдын ээси болгон Алла Тааламдын буйругу менен дал ушул дасторкон четинде жүз көрүшүп, ырыскы насиптешип отурабыз. Улуу кичиден бата алайын деп ниет кылып отуруп, бүгүн бапырап бар тапканын дасторконго жайып, агын ачып, көгүн чачып, кабагым кашым дебестен жалпыңыздардан бата алып жаткан бүгүнкү той ээлеринин бүгүнкү жакшы кечесине дагы бир жолу кош келиңиздер, кол чаап туруңуздар. Чоң рахмат. Ак кар баскан Ала Тоо, жериң сонун, кыргызым, калыңдардан түптөлгөн элиң сонун, кыргызым. 100 000 калың онта кой, наркың сонун кызыңдын, мына ушундай ынтымак болуп, ак той берип, элине бата алган кыргызым дейт. Мен кыргызмын, намысымды бербеген, мен кыргызмын, таза жерди жердеген, бийиктикти бүркүт сымал шаңшыган, мен кыргызмын, кыргыз деген элмин дейт. Мына ушул кыргыз элибиз, Кудайымдын кулагы сүйүнсүн, Кудайым деген кут кылсын, 40 000 жыл деген кылымдарды тараткан кыргыз элибизде аттан жылса дагы салттан жыгылбаган дал ушул Москва шаарында эки жашыбыздын махабаты майрамы. Андыктан караңыздарчы, эки жаш махабаттын отуна алоолонуп күйүп турган, Москва шаарында ээрчишип басып турган, Алла Таала мээримин салып турган. Мына ушундай көргөнүңүздөр, өзүңүздөр билгендей эле, ак көйнөк кийип Айдана кызыбыз Азирет мырзага жар болуп турган, ынтымакты сактай турган, ушакты айтпай турган, жаманды жашырып, жакшыны ашырып турган. Кыргызымдын колуну, кыргызымдын уулу, аргымактын колуну, жакшылап айтканда, дал ушундай көрүп турганыңыздардай. Ак өргөбүзгө келиңиздер, урматтуу меймандар. Алаканды чабалы, ала барман өмүр аз. Тоюбузду баштайбыз. Бир дүркөтүп кол чаап коюңуздар, келиңиздер. Анда эмесе, урматтуу меймандар, бүгүнкү биздин ак өргөбүзгө бүгүнкү күндүн эбепкери, себепкери дал ушул бүгүнкү биздин урматыңыздарда кол чаап турсаңыздар, шаңдуу жандуу кыргыз элимдин жар жар ыры менен Азирет жана Айдананы тосуп алыңыздар, келиңиздер. Алаканды чаап туруңуздар, жар жар ыры менен келиңиздер. Бети жаш жуп болуптур жар жар, кубанышып эл журту кут болуптур, эй, жар жар. Соңку келдим мейманга, той баштайбыз, жар жар. Болушунча аянбай бой баштайбыз, эй, жар жар, бой баштайбыз, эй, жар жар. Алдыңарда гүл бакча, калалуу бол, жар жар. Артыңардан ээрчиген балалуу бол, эй, жар жар. Ак ичип колго ыргап жүргүн, жар жар. Жакшы менен жаманды ылгап жүргүн, эй, жар жар, ылгап жүргүн, эй, жар жар. Ак ичип колго ыргап жүргүн, жар жар. Жакшы менен жаманды ылгап жүргүн, эй, жар жар, ылгап жүргүн, эй, жар жар. Ай, чоң рахмат, чоң рахмат, баракелде. Караңыздарчы, бүгүн өзгөчө салтанаттуу майрам, Алла Таала мээримин төгүп турган, дал ошондой эки жашыбызды кошуп турганы. Карап көрсөңүздөр, бири жигиттин нурлусу, бири кыздын сулуусу, бири булбул, бири бак, бири бутак, бири шак, бири наабат, бири кант. Кыйшайбай кылым тарыхы, кыргыздын курчуйт намысы. Ушундай жакшы тойлорду кылгырып жашы карасы дейт. Андыктан келин келди, сүйүнчү келин келди, келин менен кошулуп ырыс келди. Келин келди, сүйүнчү келин келди. Анда эмесе, жалпы келген меймандарга ийилип салам таазим берди, кол чаап туруңуздар. Сүйкүмдүү болсун эки жаш, сүйүшкөн эки жаш, табышмактуу болгон эки жаш, таалайлуу болсун эки жаш дейли. Урматтап келген улууларга, ызаттап келген кичүүлөргө дагы бир жалпы салам салып коюңуздар. Чоң рахмат. Сандыгыңыздар сары кызыл жүктүү болсун, түндүгүңүздөр түптүү болсун. Керегиңер кеңейсин, уугуңар узарсын. Ууктай уулду кызды болгула, керегедей келин кыздуу болгула. Ушул эки жашыбыз кармашкан колдору түбөлүк бекем болуп, бир жастыкта чачыңыздар агарсын дейли. Анда эмесе, урматтуу меймандар, келиңиздер, шатырда кол чаап турсаңыздар, эки жашыбызды ак өргөдөн орундуктан орун алып койсун, кол чаап коюңуздар, келиңиздер. Жайылган ак дастарканды сыйлы табактан алып отуруңуздар, тамагыңыздар таттуу болсун. Бул тамактан жегенде дагы ниет кылып отуруңуздар. Биз дагы уул үйлөп, кыз чыгарып, дал ушул жакшы ниетти өзүңүздөргө бата кылып, жакшы ниет кылып отуруңуздар, тамагыңыздар таттуу болсун дейли. Сиздерге калып ачык асман, ырлар ырдап түгөнбөгөн узак дастан. Көкөлөтүп көңүл ачкан, ыр берметин ырдап чачкан, оюн күлкү шаттык баскан, мыскыл жана тамаша, күлкү жана күйдүрүүсү 100% аралашкан Азирет жана Айдананын бүгүнкү үйлөнүү тоюн ачык деп жарыя кылабыз. Кол чаап туруңуздар, келиңиздер. Чоң рахмат. Албетте эле, урматтуу отуруп, бата менен эл көгөрөт дейт, жамгыр менен жер көгөрөт дейт. Сөздүн көркү макал болсо, чалдын көркү сакал дейт. Ааламдын көркүн көз ачат, адамдын көркүн дал ошондой сөз ачат дейт. Андыктан, урматтуу коноктор, карысы бардын ырысы бар, карынын сөзүн капка сал, акылдууну карыя агып жаткан дарыя дейт. Мына бүгүн эки жашыбыздын салтанаттуу майрамы. Бүгүн караңыздарчы, өзгөчө держава болгон Москва шаарында, Золотой сезон ресто клубунда ак өргөбүздө бүгүн эки жашыбыздын үйлөнүү тою болуп турат. Андыктан, урматтуу меймандар, келиңиздер, бүгүнкү күндө кызматта мен сиздер менен, албетте, той башында атымды айтып кетемин, той бүткөн соң атымды сураймын. Эстеп калгандарга мен үчүн өзүм атыман жакшынакай белек болмокчу. Анда эмесе келиңиздер, кыргызымда жакшылык тойлор болсун деген тилегим бар. Дал ушул тойлордо кызмат кыла турган Алла Таалам берген бир аз да болсо талантым бар. Намыскабек Ноокендин эмгекчил айылынын тургунумун, Жалал Абад шаарынын колонумун, Москвада тамадалар сакасы эмес чүкөсүмүн, Москва тамада борборунун мүчөсүмүн. Андыктан тамадабыз кайдан келген саяк, башка тийген таяк деп калбаңыздар. Кыздар сүйсө шоколад, балмуздак жесе чакалап, бүгүнкү тойду мен, Ильяс Тоялиев, алып барат. Албетте эле, мен деген бир үйгө батпаган, эки үйгө жатпаган, өнбөгөндү өндүргөн, көнбөгөндү көндүргөн, бербегенди бердирген, кылбаганды кылдырган. Астыңкы эри менен жер шыбырган, үстүгү менен көк шыбырган. Улуу урматтуу макалчы, лакапчы, англисче билбесем дагы Ван Дамдын группалашы, жалгыз урган талпаны Джеки Чандын балчаны. Өзүңүздөр кыргыздын нукура тилинде сүйлөгөн, дал ушундай шаңга батка бөлөгөн, дагы эле алдыңыздарда Ильяс Тоялиев. Внимание! Меймандар, бүгүн өзгөчө чоң салтанаттуу майрам, андыктан бүгүнкү эки жашыбыз өзгөчө кубанып турат. Бүгүнкү той ээлери, куда, кудагайларыбыз бар. Албетте, эки жаман жолукса, уруш болот дейт, бир жакшы, бир жаман жолукса, дурус болот. Мына бүгүн эки жакшы жолукту, бул деген кыргызымда ырыс болот. Пайгамбар кошкон дос болот, Кудай кошкон куда болот. Кудаларың 1000 жылдык болсо, досторуң 100 жылдык болот дейт. Андыктан жамандар тоого чыкса, кубалашып, жакшылар тоого чыкса, дал ушундай Москва шаарында кудалашып, ээрчишип басып жүрөт дейт. Азирет мырзабыздын өзгөчө болуп турган бүгүнкү биздин эжебиз бар жана ошондой эле агабыз бар, куда, кудагайлар өкүлчүлүк болуп турган Назира жана Малик куда, кудагайларды дүркүрөгөн музыканы коштосо, тосо алабыз. Келиңиздер. Жашай берсе деп кылымдарга. Өзгөчө биздин бүгүнкү Айдана периште кызыбыздын дагы бир агасы бар. Андыктан өкүлчүлүк болуп турган, өкүлчүлүк болуш айланып турган, кол чаап турсаңыздар, бир тууган агасы, тактап айтканда, Максат кудабыз жана келинчеги Зура, кол чабар келип коюңуздар, келиңиздер. Келиңиздер. Өмүр өтөт жоктон барды жаратып, өмүр өтөт бардан көптү жаратып. Учуру келсе, кыйын экен токтотуу, уулуң келди өзү сүйгөн жарды алып дейт. Андыктан келинибиз кең пейилдүү болсо экен, келин менен үйүң кутка толсо экен, кармашкан эки жашың түбөлүк өмүр бою бирге өмүр сүрсө экен дейт. Андыктан караңыздарчы, бир көзүндө жаш, бир көзүндө кубаныч. Кубанычы коюна батпастан, дал ушул бүгүнкү биздин эжебиз менен агабыз келип отурат. Анда эмесе, урматтуу куда, кудагыйлар, келиңиздер. Куда күтсөң, тандап күт дейт, көргөн сайын сүйүнгүн. Көпүрө салсаң, талдан сал, баскан сайын ийилсин дейт. Анда келиңиздер, кулчулугубуз бар деп, кудалар деп, үч жолу салам салып коюңуздар, келиңиздер. Кулчулугубуз бар, кудалар деп, келиңиздер. Кулчулугубуз бар, кулчулугубуз бар, кол чаап туруңуздар. Азаматсыздар. Анда эмесе келиңиз, урматтуу Малик ага, биз сизден баштап турабыз. Бүгүнкү эки жашка жана ошондой эле жалпы келген меймандарга каалоо тилегиңиз сизден болсун. Ассаламу алейкум, бүгүнкү келген коноктор. Биринчиден, кош келипсиздер. Баардыгыңыздарга чын ден соолук, бекем бакубат жашоо. Бүгүнкү мына тойдун күбөлөрү, мындай айтканда, Азирет менен келинге чын ден соолук, бактылуу болгула, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Мына кудалар бир жылдык эмес, 1000 жылдык болушсун. Башка эмне дейбиз, ушул жаш эки жаш эле бактылуу болсо, эмки жылы ушул мезгилде бешик тоюна күбө болсок, артыңарды мал бассын, алдыңарды бала бассын, бактылуу болуп өнүп өсүп жүрө бергиле. Биздин каалоо тилегибиз ушул. Чоң рахмат, кол чаап коюңуздар. Жакшы тилек жарыбырыз дейт, Жараткан Алла Тааланын жакшылыгын эч качан аябасын дейли. Андыктан кийинки сөз караңыздарчы, өзгөчө аял заты бар бул дүйнөнүн козу дейт. Андыктан, урматтуу караңыздар, кызыл кийсе жарашып, кызыгып баары карашып, кыздарын келип олтурат. Кармаса катты кармаган, шаң менен таңды аттырган жигиттер келип олтурат дейт. Анда эмесе, урматтуу келиңиз Наргиза кудагай, өзгөчө эки жашка, жалпы келген меймандарга каалоо тилек сизден болсун. Кымбаттуу бүгүнкү тойдун күбөлөрү жана күнөөкөрлөрү, күнөөкөрү Азирет жана Айдана, силерге эмне демекчимин? Кыргызстандан апам менен атамдын айткан саламдарын силерге айтып кетпесем болбойт. Силерге биринчиден, адамга аба менен суудай керек болгон, гүлдөн назик, суудан тунук, өмүрдүн гүлү, жашоонун бүрү болгон ден соолук каалаймын. Адамга өмүр кымбат, сыры терең, өмүрдүн ар бир сааты кымбат белең. Өмүрүңөрдө бир кездешкен, куттуктаймын үйлөнүү ак үлпөт тоюңар менен. Куттуктап чын ниеттен, үмүт менен, каалаймын чын ден соолук, өмүр кенен, ийгилик роолосун бүт тараптан, агылып кут төгүлсүн туш туш жактан. Силерге дагы эмне демекчимин? Ар дайым бар болгула, бай болгула. Жана Азиретти колдоп коштоп келген ушул жердеги музыканттарга, ушул жердеги тамадага, ушул жерде биздин столдордо отурган конокторго чоң ыраазычылыгымды билдирем. Эң главный ролдо ойногон Азиреттин досторуна чексиз алкыш, ыраазычылык билдирем. Кыргызстанга барсаңар, ар дайым менин столум, дасторконум жана ар дайым эшигим ачык деп билгиле. Бактылуу болгула, баш кошкон эки жаш, таалайлуу болгула, табышкан эки жаш, сүйкүмдүү болгула, сүйүшкөн эки жаш. Жана дагы эмне демекчимин? Ишиңерге ийгилик, ден соолук каалайм. Эч качан ачуу таттууну ачуу кылбагыла, ар дайым таттуу болгула, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн. Силерге ар дайым ден соолук каалаймын. Эки жакты бирдей сыйлаган Айдана, мен сага айтып кетем, мен сени келиним эмес, мен сени кызым катары же сиңдим катары көрөмүн. Дагы эмне дейм? Мен сага абысынга алымдуу болгун, кайнатага кайрымдуу болгун, кайненеге күйүмдүү болгун, бизге окшогон кайнэжелериң келсе, сүйкүмдүү болгун. Биз келгенде ар дайым дасторконуң жайык болсун, ар дайым бар бол, бай бол, майлуу сүттүү болсун этегиң. Ден соолук каалаймын. Туугандарына дагы, ушул жерде мени колдоп коштоп келген кыргыз элим ар дайым кайсы жерде болсо дагы бар болсун демекчимин. Рахмат. Чоң рахмат, аябай жакшы тилек болуп кетти, урматтуу меймандар. Андыктан караңыздарчы, жакшы элден чыгат дейт, алтын жерден чыгат демекчи. Мына тамактын даамын туз кылат дейт, алысты жакын кыз кылат дейт. Дал ушундай Кара Балта шаары менен Өзгөн шаарын бери ушундай өзгөчө жакын болуп турган бүгүнкү эки жашы эбекер, себепкер болуп турат дейт. Жана ошондой эле, урматтуу меймандар, мен албетте биздин агабыз тартып аткан камера аркылуу Кыргызстандагы биздин Айдана кыздын ата энеси, атасы Жума Асилбек, апасы Жумагүл, куда кудагайлар, күйөө бала кут болсун дейли. Караңыздарчы, эшигин көрүп төрүн өт дейт, энесин көрүп кызын ал. Көлөкө жерге кызын баккан, көлүнө мончок шыры таккан, ат эштеп кызын баккан, алтындан чынжыр таккан. Дал ушул Айдананы апасы төрөгөн, ак бешикке бөлөгөн, ыймандуу кылып өстүргөн, жада калса көрүп турганыңыздардай эле кыргыз элибизден чыган уулу Азирет мырзага келин кылып узаткан. Урматтуу куда кудагыйлар, дагы бир жолу тоюңуздар кут болсун! Москвадан сиздер үчүн ысык салам. Мына бүгүн сиздерди урматтап, өкүлчүлүк болуп келип отурган чоң уулуңуздар бар бизде, Максат жана Зуура. Келиңиздер, каалоо тилек айтабыз. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор. Тойдун күбөлөрү, эмне дейбиз, эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колдору өмүрү узак болсун, ушу бактылуу болгула, ушу эки жакты тең сыйлаган жаштардан болгула. Эмне дейм, ушу башка ушу. Чоң рахмат, кол чаап туруңуздар. Караңыздар, толкунданып, өзгөчө каалоо тилегин айтып кетти. Манастыбан чубак кем мекенде дал ушундай колдон келип отурган, жүрөк таяк болуп турган бүгүнкү биздин дагы жашта болгон эки жашыбыздын жеңеси Зуура жеңе, келиңиз, каалоо тилек айтабыз. Урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Ушул эки жашты сыйлап жүргөн келгениңиздер үчүн силерге чоң рахмат. Эки жаш, ушул сиздер үчүн биз дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайбыз. Элдин алды болбоңуздар, анда сиздерге сөз тиет. Элдин аркасы болбогула, анда сиздерге көз тиет. Ой, сиздерге дүйнөдөгү эң жакшылыктардын баарын каалаймын ал. Кол чаап коюңуздар, коштоп туруңуздар. Албетте, бул жага чыгып толкунданып айтып турса, бул чын жүрөктөн каалоо тилектин белгиси дейт. Андыктан эки жаштын бактысы дарыя болуп агылат. Бүгүнкү биздин куда кудагыйларыбыздын дал ушундай эжебиз сактап койгон сары майдай алып койгон ак жолуңуз, келинибиздин жүзү жарык болсун деп. Келиңиз анда эмесе, урматтуу отор, кол чаап турабыз музыканын коштоосунда. Эки жашты куттуктайбыз, андан соң 30 секундда фотосессия кылабыз. Келиңиздер, кол чаап туруңуздар. Ай кызым, ай кызым, ай кызым менин, жүрө берген өмүрдө жүрөгүмдө бере бергин. Арбайтар бир кыймыл, бийчи кызым, махаббатым сен, махаббатым сен. Айдан түшкөн ай кызым, таазим кылам чырайыңа мен, чырайыңа мен. Жайкалган өрмө. Чоң рахмат. Анда эмесе, урматтуу куда кудагыйлар, эки жашты ортого алабыз дагы, жылмаюу 30 секундалык фотосессия кылып туруңуздар. Келиңиздер, эстелик катары үчүн 30 секундалык фотосессия. Сүйүү берген, жүрө берген көңүлдө, жүрөгүмдө бийлей берген. Дал ушул бүгүнкү тойду урматтап, сыйлап келгендер, сарпайын түйүп келгендер, бүгүн тойду күтүп келгендер, ушул той качан болот деп дал ушул датаны күтүп келген туугандар, шашып келгендер, качып келгендер, эрте келгендер, кеч келгендер, мына бүгүн караңыздарчы, ишенген айлыгын алып, ак конвертке салып келген туугандар. Мен ойлойм, араңыздарда сындаган жок, а балким бул тойду сындап келгендер. Ой, бирок бетин ары кылсын, а бирок араңыздарда катып келгендер. Катып эмес, сыйлашып отуруңуздар. Той кут болсун, кол чаап туруңуздар, келиңиздер. Жана ошондой эле мен бүгүн бирөөңүздөрдү тамашага салып сүйлөйм, тамашадан алып сүйлөйм. Бирөөңүздөрү кыпчып сүйлөсөм, бирөөңүздөрү чыпчып сүйлөйм. Кээде келип алып барамын, кээде берип алып барам, кээде ачылып алып барсам, кээде чачылып алып барам. Андыктан стол үстү түркүн түркүн тамактар, түркүн түркүн салаттар, түркүн түркүн арактар дейин десем, арактар жок, түркүн түркүн дал ушундай соктор. Андыктан сок жакпайт, болбойт дегендер, ак чай, көк чай ичип отуруңуздар. Көк чай деген, билесиздер, давление точно кылат, фигураны мощно кылат. Айымдары мүмкүн болсо шампандан, ал эми мырзалары нанын отуруңуздар. Той кут болсун, кол чаап туруңуздар, келиңиздер. Жана ошондой эле, урматтуу меймандар, бүгүн бизде тойдун программасы менен тааныштырып өтөйүн. Бүгүн экиден ушак айтканга болбойт, телефонду чукулап алып отурганга вообще болбойт жана ары бери басканга, биздин агабыз тартып атканда камерадан алдын өткөнгө вообще болбойт. Анда биз кесип ала албай калабыз. Ошондуктан тойго деген эки түр адам келет: бирөө сыйлап келет, бирөө сынап келет. Сыйлап келгендер той бүткүчө кол чаап коштосо, тойдун бүткөнүн байкай алат. Ал эми сындап келгендер эле дароо эле Ак Өргөнү аттаганда, кафе кандай болду экен, тетиги кандай кийинип келди, стол бети кандай болду экен, тамадасы көп сүйлөбөсү сүйлөй атып, той бүтүп калышы мүмкүн. Ошондо келиңиздер, сыйлап келебиз дагы, урматтап келиңиздер. Анда эмесе тоюбузда эң кызыктуу оюн зооктор болот. Оюн зооктордо эң мыкты баш байге 100 доллар болот. Мүмкүн болсо, болушунча колдойбуз. 100 доллардын ээси ким болот, биз байкап көрөбүз. Сиздер үчүн кызыктуу суроо жооптор, оюн зооктор, табышмактар болот. Болушунча колдоп турсаңыздар, эң мыкты катышканга биз акчалай сыйлык тапшырабыз. Анда эмесе келиңиздер, биринчи эле айта турган өзгөчө кыргыздын накыл сөздөрү бар. Мен макал айтам, лакабын улайсыздар. Даяр болсоңуздар, оң колду дароо көтөрөбүз. «Тойго барсаң, тоюп бар» дейт. Бул жагын ким билет? «Тойго барсаң, тоюп бар», билгендер болсо, дароо кол көтөрөбүз. «Тойго барсаң, той бар», бул жакта бирөө айтып атышат. Келиңиздер, ким айтты? Ашка барсаң, ашка бар. «Ашка барсаң, ачка бар», бул деген заманбап вариант түрүндөгүсү. Ал эми нукура лакабы бар. «Тойго барсаң, тоюп бар», урматтуу меймандар, ким билет? Кандай? Таз тараңгычы. Ал такыр жакындабайт. «Тойго барсаң, той бар», урматтуу коноктор, албетте, жаман адатыңды коюп бар дейт. Келиңиздер, бүгүн болушунча колдойбуз, урматтайбыз, сыйлайбыз. Эки жаштын жашоосунда дал ушул Москва шаарында тарыхта атала турган шаңдуу жандуу кылып өткөргөнгө аракетте кылыңыздар. 100% колдоп турсаңыздар, дал ушундай той жакшы болот. Андыктан жакшы турмуш курамак жакшылыкка уланат. Келип калса, Азирет мырза менен Айдана бүгүн Реста клубда золотой сезондо жалпыңыздар үчүн кут келгениңизге кубанат дейт. Жакшынын сөзү жанаша, айтканына жараша. Тойдун ээси жакшы болсо, келген коногу дал ушундай шат болот, койгон тамактары даамдуу болот, алып барган алып баруучусу мага окшогон чечен болот. Ошондо келиңиздер, тоюңуздар кут болсун, тамагыңыздар таттуу болсун, алдыңыздарга сыйлуу тамактар тартылды. Келиңиздер, анда биз кызыктуу суроо жоопторду баштайбыз. Эң оңой эле, жөп жөнөкөй: 100гө чейин канча? Тогуз бар. Ким билет, дароо оң колду көтөрөбүз. 100гө чейин канча тогуз саны бар? Таптакыр жакындабайт. Келиңиздер, тогуз сиздики канча? Үч тогуз барбы? Кандайча? Ай, азаматсыз, таптакыр туура эмес. Бир тогуз. Варианттар барбы? 100гө чейин канча тогуз саны бар? 11. Дагы бул жакта барбы? Тогуз, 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 бир тогуз, үч тогуз, анан 11 тогуз, тогуз, бир тогуз дегенде таптакыр жакындабайт. Эки тогуз. Кандайча? 100гө чейин, э? Бул сиздин вариантыңыз. Бирок 100гө чейин канча тогуз бар, санайбыз. 99. Дагычы канча? Түшүнбөдүм. 29. 29. 20 штук, ушундайбы? 18. Дагы 20. Ким айтты? Азаматсыз. 29 бар. Азыр биз санайбыз, элдин баары билип алыш керек. Келиңиз, чалыңыз, санап коюңуз, элдер билип алсын. 9, 19, 29, 39, 49, 59, 69, 79, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. Браво! Кол чабуулар. Эң туура жооп болду. 100гө чейин 29 санар болчу. Андан соң келиңиздер, кийинки суроо. Бул столдун үстүндө төрт алма, үч редиска бар. Мен келип бир алманы жеп койсом, канча жемиш калат? Столдун үстүндө, чоң кыз, төрт алма турат, үч редиска турат. Мен келип бир алманы жеп койсом, канча жемиш калат? Төртпү? Кандайча? Бир алманы жеп, кайра коюп атпайсың. Мен жеп койдум, вообще жеп койдум. Ким айтты алты деп? Сиз айттыңыз. Кандайча алты болот? Алты жемиш. Төрт алма, үч редиска, бир алманы жеп койсом, канча жемиш калат? Бир эле жемиш жок. Үчөө. Кандайча? Үч алма. Браво! Кол чабуулар болсун. Эң сонун жооп болду. Үч жемиш калат, андыктан редиска жемишке кирбейт. Эң жакшы. Кыргызстан менен Тажикстандын ортосунда эмне бар? Таможня бар. Ким айтты Баткен деп? Баткенби же Лейлекпи? Баткен бар, азаматсыз. Дагычы? Мен энди айтып атам. Тажикстан менен Кыргызстандын ортосунда эмне бар? Мен энди айтып атпаймынбы мен? Тажикстан менен Кыргызстандын, мен айткан жокмун да, Тажикстан, Кыргызстан эмне бар деген жокмун да. Кандай? Кечээ бирөө айтты, БТР танкалар бар деди. Сеткалар бар дейт, лайлак бар деп айтты. Суу бар дейт. Тажик менен кыргыздардын эмеси бар дейт, солдаттары. Тоосу бар. Тоо болуп турат да. Тоо болуп турат. Кандай, эмне бар? Бул суроо логикалык. Дагы айта алайын. Кыргызстан менен Тажикстандын ортосунда эмне бар? Жакындаштырдым. Менен айтып атабыз. Барбы туугандар, келиңиздерчи. Эмне бар? Кайда? Кыргызстан менен Тажикстан ортосунда эмне бар? Казакстан ортосундабы? Контент бар. Оңой эле бул нерсе, айтып кое берейинби же табабызбы? Дагычы? Кыргызстан менен Тажикстан ортосунда тирөө бар. Азаматсыз, баракелде. Бул айтпадымбы, логикалык суроо. Төрт эле сөздү кайталайбыз. Ким кайталаса, акчалай сыйлык тартуулайбыз. Король, орел, орел, король, король, орел, орел, король, пароль дейбиз. Король, орел, орел, король, король, орел, орел, король, пароль дейбиз. Орел, орел, король, король. Абонент недоступен. Урматтуу айымдар, барбызбы? Келиңиздер. Король, орел, орел, король, король, орел, орел, король, пароль дейбиз. Айтабыз. Король, ороль, ороль, король, пароль. Сиз кайталайбыз кайрадан, экиден кайталайбыз. Ороль, король. Ороль эмес. Король, орел. Король, король, орел, орел, король. Король эмес, король. Аракет кылабыз. Дагы бир айтабыз. Келиңиз, мындай чоңбуз. Король, орел, орел, король, король, орел, орел, король, пароль дейбиз. Король, ороль, король, орол, ороль. Абонент вообще недоступен. Келиңиздер. Барбы туугандар? Айтабыз, бул жакта келиңиздер, кыздар. Келиңиз, эже, попробуем. Аракет кылабыз. Король, орел, орел, король, король, орел, орел, король, пароль дейбиз. Король, орел, орел, король, король, орел, орел, король, пароль. Пароль эмес, пароль. Жакшы, кол чабуулар болсун, баракелде. Аябай жакшы. Эгерде орусчага тилиңиз келбесе, анда кыргызча айтабыз. 27 таман айта алайбыз, болду. Кой 20 чыкпай картаярбы, картайган койду тартайган койчу кайтарарбы? Кой 20 чыкпай картаярбы, картайган койду тартайган койчу кайтарарбы? Ошону айтабыз адашпастан. Кой 20 чыкпай картаярбы, картайган койду тартайган койчу кайтарарбы? Келиңиздер. Айткандарга 500 рубль акчалай сыйлык. Кой 20 чыкпай картаярбы, картайган койду тартайган койчу кайтарарбы? Келиңиз, чоң кыз. Кой 20га чыкпай картаябы, картайган койду картайган кайтарабы? Тартайган кайтарабы? Ким тартайып кайтарат? Жакшы, азаматсыз, баардыгы тамаша, күлкү күлкү, ден соолуктун мүлкү дейт. Каткыргандан кардыдан, кайрыгандан пайда жок дейли, урматтуу коноктор. Келиңиздер, акыркы табышмак болсун. Мен берген табышмак ушул залдын ичинде, столдун бетинде ай, күн деген болбосун. Семиз, бирок майы жок, териси бар, сөөгү жок. Билгендер кол көтөрөбүз. Боорсок, кандайча? Семиз, бирок майы жок, териси бар, сөөгү жок. Кандай? Нан дейт. Нан, боорсок. Дагычы? Кечээ бирок камыр дегенде. Барбы туугандар? Семиз, дал ушундай семиз, бирок майы жок, териси бар, сөөгү жок. Бул нерсе турат, бул нерсе бизге сезону жок, колдонобуз, күндө үйдө болот. Сок? Дасторкон. Колбаса? Ким айтты? Ого, колбасада 99% майы бар. Семиз, мындай топ-тоголок семиз, майы жок. Помидор. Помидор, алма, дагы. Бирөө калды. Мандарин. Виноград? Ого, аны толтур, ичинде зууруктар бар эже. Банан, өзүңүз банан деп коелу. Тамаша, албетте. Мына биз буну кышын, жайын үйдө колдонобуз. Браво! Кол чабуулар болсун. Картошка болчу. Семиз, бирок майы жок, териси бар, сөөгү жок. Жакшы, катышкандарга, албетте, биз белектерге карабыз. Бүгүн жеңилин жерден, оорун колдон отурган бүгүнкү Азирет мырзабыздын ата журт туугандары келип отурат. Жана анын катарында болсо Айдана кызыбыздын ата журт туугандары. Кол чаап турсаңыздар, Санабар эжебиз жана анын жолдошу. Ата журт Азирет мырзаныкы, Айдана кызыбыздыкы. Альфия, Эленора, Бакдөөлөт, Уулкан, Шеримбек, Насипбек жана Бактияр. Кол чалып бийлеп келебиз, келиңиздер. Мына бүгүн тойдун көркүн ачып отургандар. Болушунча бүгүн тойду колдоп келип тургандар. Каалоо тилегин айтамын деп ата журттарыбыз жылмайып күлүп тургандар. Анда эмесе келиңиздер, урматтуу меймандар. Арабыздан спикерди тандайлы, үч конокту сүйлөтөлү дагы, калгандарыбыз капа болбойбуз, кошулабыз, улуулатып, сулуулатып, жылуулатып сөздү биз айтабыз. Келиңиздер, анда бир кадам алдыга чыгабыз. Биринчиден, урматтуу коноктор, куш келипсиздер. Экинчиден, ушул эки жаш бактылуу болсун, көздөгөн максаттарына, көздөгөн тилектерине жетсин, алдын мал басып, аркасын бала бассын, ар дайым ушу жакшы, куттуу үй бүлөлөрдөн болсун, кармашкан колдор үзүлбөсүн. Ушул эмдиги жылы ушул маалда жентек тоюна чогулайлы. Ошол бактылуу болуңуздар, баарыңыздарга ден соолук. Ушул бир туугандары менен ушул аман эсен болуңуздар баарыңыздар. Баракелде, кол чаап туруңуздар. Жакшы каалоо тилек оригинал болсо дагы белек болот. Ошондон келиңиздер, болуш аракет кылалы. Ар намыстуу ак калпакчан кыргыз элим, жүрөгүндө ыйманы бар, белегинде күчү бар, айта турган сөзү бар. Анда эмесе келиңиз, урматтуу ата журт туугандан каалоо тилек айтып коюңуз. Ассаламу алейкум, коноктор. Азирет, Айдана, бүгүнкү үйлөнүү тойлор кут болсун, ден соолугуңар болсун, өмүрүңөр узун болсун, кармашкан колуңар түбөлүктүү болсун, эки жакты тең көргөн жаштардан болгула. Ата эне, достор, эл сыймыктанган үй бүлөлөрдөн болгула. Ошо айтып кеткендей эле, алдыңарды бала бассын, артыңарды мал бассын, ачылык жердин бети гүлгө толсун, сиздер үчүн ар бир эшик ачык болсун, таалайлуу бактыңарга бакыт болуп, бүгүнкү үйлөнүү тоюңар куттуу болсун. Азаматсыз ары аккан суудан дагы эле агат дейт. Урматтуу коноктор, жылмайып турган, колуна гүлүн кармап турган өзгөчө бүгүн жакшы биздин дагы жылмайган кызыбыз бар. Келиңиз, каалоо тилек айтам деп турган, даярданып, тойдун көркүн ачып келип турган, келиңиз анда. Сиңдим Айдана, Күйөө балам Азирет, бактылуу болгула, кармашкан колуңар үзүлбөсүн. Кубанып кетип окшойт, кол чаап туруңуздар. Азаматсыз, келиңиз анда, жыйынтыктоочу сөздү сизден болсун. Урматтуу күйөө бала Азирет, сиңдим Айдана, кармашкан колуңар эч качан үзүлбөсүн, бактылуу болгула, ата энелерди сыйлаган жаштардан болгула, алдыңарды бала басып, артыңарды мал бассын, тамайда тапчыкалар көбөйө берсин. Эмдиги жылы ушул маалда бешик тойду белгилейли. Аккуудай ак болгула эки жаш, адашуудан сак болгула эки жаш, ынтымактуу, рызкылуу бүлөдөн көк тиреген бакыт болгула эки жаш, бактылуу болгула. Чоң рахмат, баардыгы кабыл болсун дейли, урматтуу меймандар. Анда эмесе келиңиздер, кийинки сөз. Албетте эле, жакшы жат болбойт, алтын тат болбойт. Бүгүн мына тойдун көркүн ачып отурган ата журт туугандары келип отурат. Келиңиз, анда эмесе Санабар эже үй бүлөсү менен каалоо тилегин айтамын деп болушунча толкунданып шашып турат. Кымбаттуу иним Азирет, келиним Айдана, бүгүн силердин ушундай. Кандай десем, өтө кымбат минуталарыңар, сааттарыңар өтүп атат. Бүгүнкү үйлөнүп тоюңар дагы бир жолу кут болсун. Ылайым ушу кыргыз элине кызмат кылган, акам менен жеңеме кызмат кылган, жакшынакай жаркылдаган ак жолтой келин, күйөө балдардан болгула. Кайната, кайненеге келин болбой, кыз бол, менин келиним Айдана. А Азирет, сен кайната, кайнеңе күйөө бала болбой, дайым уулдай кызмат аткарып жүр. Анан ушу бүгүнкү үйлөнүү үлкө тоюңар дагы бир жолу кут болсун. Ушундай бир максат менен турмуш жолуна аттанып атасыңар, ушул жолуңар байсалдуу болсун. Жана ушу бүгүн Азирет менен Айдананы ушу сыйлап келген коноктор, силерге аябай ыраазычылыгымды билдиремин. Аябай жакшы ойноп күлүп, ушу Азирет менен Айдананын тоюнда тойду бир шаңга бөлөп, жакшы отуруп берсеңиздер, сиздерге ыраазымын. Чоң рахмат, аябай кубанычтабыз, урматтуу меймандар, караңыздарчы, кандай гана сөздөр айтып кетти. Аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы дейт. Манасты манас кылган эне дейт, канекедей жубай дейт. Андыктан алганың жакшы болсо, жаган карап дейт, алганың жаман болсо, чачан карап дейт. Турмушта казан кагышат, эси кеткен болушат, түбөлүгүң түз болсо, түртүшкөнүң кеп эмес дейт. Ылайым эки жаш бактылуу болуңуздар, ушул айтылгандардын баардыгы орундалсын дейли. Анда биз элиңиздер кол чаптырсаңыздар, бүгүнкү биздин ата журт, туугандар, эки жашты куттуктайбыз. Андан соң 30 секундалык фотосессия кылабыз, келиңиздер. Кеттик анда, маэстро. Кол чаптырыңыздар. Эки жаштын бактысы үчүн.